Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Саламатсызбы, ким карайт бул жакта, сизби? Кандай жок. Достор, көрүп атасыңар, бул жакта сатыла турган, сатылуучу товарлар. Силер көзүңөр менен көрүп, өзүңөр бааны берсеңер болот. Тоскоолдук кылбаңыз деп атам, байке. Барышым шарт эмес. Пойдемте. Не, не, Жаппагыла, жапсаңыз. Эмне колуң менен күч колдонуп атасың, байке? Кандай күч колдонуп атасың сен? Все. Кандай жабып атасыңар силер? Элден эмне жашырасыңар? Мына мен өзүмдүн документимди көргөзүп атам. Кандай укугуңуз бар? Түртпөй эле сүйлөсөңүз менен. Колуңар чоңоюп калса эле түртүп сүйлөй бересиңерби? Койдум, койдум. Кир да, администратор менен Сиз сүйлөш түшүнбөгөн биринчи. нерсеңизге баа бербеңизби? Кандай түшүнбөгөн нерсеге? Сен мыйзам чегинде келдим деп атасың, эмнесин текшересиң? Текшербейсиңби кандай? Кыйкырынбай сүйлөңүзчү, байке. Жанатан бери унчукпай сүйлөп атам сизди. Не деген анан? Адамбыз. Сен тазасыңбы? Баарыбыз адамбыз. Чык биле мал жерден. Буларга эшектин этин алып келип берсе деле, булар киришпейт да. Неге? Неге деп? Неге? Булар акча тапса Элге бере береби? Сен баш. Мен сураган нерсеге довольный болдуңузбу? Жок, довольный болдум. Мен сен менен мындан Кухня ушул элеби? Кухня ушул эле. Посудомойка да ушул жерде? Ооба, ушул жерде. Ушул жер эле. А бул холодильник? Бул иштебейт ал. Иштебейби? Чымындар жүрөт да, карасаңыз. Бул жакта кийимдер турат. Кухня атайын тамак үчүн болот. Атайын кийимдер үчүн раздевалка болот да. Туурабы? Бул жердин ашкананын мындай жок да. Жок бул жерде. Эми өзүбүзгө өзүбүз шарт кылышыбыз керек да. Эмнеге? Шартыбыз жок эле деп элдерге мындай беспорядок тамак берген болбойт да, туурабы? Карасаңыз, эми жармашып калыптыр. Ушу күндөбү, эжеке? Мен мынаны жок, мына ичинде турат. Булар колдонбойт, ошо боюнча. Карасаңыз. Кухняда турат да баары бир. Сиз колдоносузбу, жокпу, мына ичинде май бар. Негизги мындай көрүнүшүнөн өзгөрүп кетип калыптыр кыйла. Эки жака мындай колуңузду жайсаңыз тиет да. Ушундай кухня экен да, ушундай эле кичинекей жер экен. Ошондо тазалыгы начар болуп калса, туура келбей калат да. Мына холодильник эле өзүбүздүн бир эле холодильник бар. Ушулар эле, башка жок. Сразу эле жасайбыз тамакты. Буюрса, тиги иттерди бетин мындай жаап сактасаңар, карарып калат анда. Макул, эжеке. Кандайсыздар? Сахар берүүсү. Менин атым Али Эргеш болот. Эмнеге эшикти жабасыз, эжеке? Мына, достор, көрүп атасыңар. Саламатсызбы? Ким карайт бул жакта? Сизби? Кандай жок. Бул кухняны ким карайт? Биз иштейбиз. Атыңыз ким болот, эжеке? Алтынай. Сиз поварсыз да? Поварсыз. Карасаңыз, сиз зубочистка колдонуп атасыз да, анан резко тиги тамактар менен алек болуп кетип атасыз да, эжеке. Кандай деп ойлойсуз, приятныйбы? Качанга чейин болот мындай нерселер? Мындай тазалык, мейли, эжеке, мындай да, сиз повар болсоңуз, санкнижкаңыз бар, туурабы? Ооба, биз жөн эле рабочий. Жок, сиз рабочий эмессиз. Сиз жоопкер адамсыз бул жакта. Сиз поварсызбы? Бизге хозяин. Жок, сиз поварсызбы, эжеке? Повар жоопкер болот. Кылып аткан иши үчүн жооп берет. Ошондой. Зубочистка же болбосо ушул жерден алып туруп холодильникке салганыңыз бет ачык эле. Барып туруп ушул сууда колду жууп туруп туура келбейт да санитарный нормаларга. Айтып эле атабыз, кылып эле атабыз. Бизге условия кылып бербесе эмне кылабыз? Азыр да мына биз жөн эле залда клиенттер отурат да, залда клиенттер отурат. Кетебиз. Ыраазы болот дейсизби ушуларды көрсө? Ыраазы болбойт, конечно. Экотех инспекция келеби силерге? Келет го, мен билбейм, мен бүгүн эле келдим да. Достор, угуп атабыз, дагы эле ушундай дежурный сөздөр. Бүгүн келдим, жаңы эле ачылдык. Мына холодильник, азыр эжекебиз ушуну салды бул жака. Билбейсиздер, э? Дордойдо жакшы, мындай жакшы нерсе үйрөнүшүптүр, билбейм деп туруп эле кетип атат. Морозильник. Морозильник, в принципе, пустой эле экен. Уборка кылынбаганы көрүнүп эле турат. Достор, көрүп атасыңар, бул жакта сатыла турган, сатылуучу товарлар, бул тамак экен. Зажарка окшойт, ошо даярдап койгон. Силер көзүңөр менен көрүп, өзүңөр бааны берсеңер болот. Байке, Алмайм. Покажите наш. Эмне кылат? Вот, көргөзүп атам. Эмне кыйкырып атасың? Покажите. Отойдите. Мен журналистмин. Ну и что? Мисакыр берип сүйлөп атам, байке. Эмне кылып атасыз? Күч колдонбоңуз, байке. Вы право. Идите. Кандай не имею права? Жакка элдерди тамак берип атасыңарбы? Как не имею права? Элдерге тамак берип атасыңарбы? Байке, тоскоолдук кылбаңыз. Байке, тоскоолдук кылбаңыз. Туруп алып, алчы. Право. Алчы мынау. Байке. Келиңиз, кереги жок нерсе, байке. Тоскоолдук кылбаңыз деп атам, байке. Вы не имеете права. Как мы не имеем права? Покажите документы. Вот я же показал вам. Покажите, нормально. Что надо делать вам? Вот нормально покажите. Байке, охранасызбы? Да? Как мы не имеем права? Бизде нарушение болуп атат. Давайте покажите, покажите. Я понял. Кандай жаап салып атасыңар, байке? Вот так вот. А, элге тамак берип атасыңар го? Ооба, тамак берип атабыз. Ооба. Ана. Мына биз мультик тартканы келдик деп ойлоп атасызбы бул жака? Вот идите, приведите за администрацию, все вместе приходите. Мен администраторго барышым шарт эмес. Пойдемте, пойдемте. Я не Жаппагыла. Жапсаңыз, мен милиция. Подожди, Султан. Байке, мен айтып. Пусть выйдет. Мен милиция чакырам. Пойдем. Эмне колуң менен күч колдонуп атасың, байке? Вот дверь закрой. Күч колдонуп атасың сен. Все. Кандай жаап атасыңар сен? Кандай жаап атасың? Кандай акыңар Есть бар? администрация. Милиция чакыргыла каласың. Силер кандай жаап салып атасыңар бул жака? Элге тамак берип атасыңарбы? Уялбайсыңарбы? Нормальный тамак бербейсиңерби? Байке, түртпөй эле сүйлөңүз. Вы Кандай эл көрсүн, эл билсин. Вот надо вместе с администрацией. Раз чисто күн. Эмне Каждый көргөзө раз вы албайсыңар? будете разные приходить, я Раз буду чисто допускать. иштеп атасыңар, эмне көргөзө албайсыңар? Это мое дело. А? Сиздин жумушуңуз эмес, эл тамак жеп атат бул жакта. Вы кто такой? Мен журналистмин Ну и деп что атам, журналист? өзүмдү тааныштырып атам. Ну и что Көргөзгүлө, журналист? эл көрсүн. Ну и что журналист? Элден эмне жашырасыңар? Мына мен өзүмдүн Вот документимди көргөзүп атам. Кто надо, тот придет и проверяет. Күч колдоно бересиңерби? Не имеет права. Я имею право. Покажите. Покажите. Мыйзам жол берет, 4 статья. Покажите. Покажите. Окуп алыңыз, байке, интернеттин заманы болуп атат. Вот я сейчас позвоню, подождите, я позвоню. Интернеттин заманы азыр, окуп Сейчас алуңуз керек. я вот сейчас. А? А? Нет, дайте мой телефон. Кандай элдерге Подождите. чисто тамак берип аткан Берип болсоңор, атабыз. уяласыңарбы? Берип Жок. Эмне не так анда ал жакта? Вот так вот. Каждый раз, Ачыңыз, эл көрсүн. каждый раз каждый будет приходить. Эл көрсүн, эл көрсүн. Көрсүн. Эл көрсүн, ачыңыз. Ачыңыз, эмне Вот я уялып атасыңар? Я сейчас позвоню, а потом вы. Эмне уялып атасыңар элден? А, байке? Эл көрсүн деп атам. Ачыңыз. Элдерге тамак берип аткан жерин Сейчас я көрсүн позвоню, керек. если она скажет. Байкелер, что-то не так-то. Правильно иштеп аткан Нет, болсо, мне эмне сказали, көргөзө мне албайт элге? А? Мне сказали. Я приду. На сейчас. Элдер ачат, по-любому ачат. Вы кто такой? Они потребители здесь. Вот. Булар потребитель бул жакта. Я сейчас позвоню. Руку убери. Не, вы кто такой? Я Вы вообще гражданин здесь кто? Кыргызской Республики. Вот гражданин, стойте, мы разберемся, потом я запущу. Мы сейчас разберемся, начальник придет, скажет, открой, я открою. Правильно иштеп аткан болсо, А уважаемый, көргөзбөйсүң. что-то скрываешь, что ли? Вот этот, который сахар, да, сахар пришел, мне их запускать или нет? Вы что-то скрываете, блядь. А? А, ну все, все, Эмне? все, все хорошо. С этого надо начинать. Ким? Все, с этого надо начинать. Все, кирдик. Байке, сиз эмне күч колдонуп атасыз мага? Кандай укугуңуз бар? Түртпөй эле сүйлөсөңүз мен. Колуңар чоңоюп калса эле түртүп сүйлөй бересиңерби? Койдум, койдум. Уборкаңар бүттүбү, эжекелер? Уборка бүттүбү? Эми көргүлө. Кана, ким бул жакта поварыңар? Повар ким? Сизби повар? Келиңиз, байке. Холодильник кантет? Что с холодильником не так? Сактаса болобу ушундай? Ну? А, бет ачык. Кандай дейсиз? Бет ачык сактаса болобу? Ну, сегодняшний день, мы же не вчера. Байке, мен сизге бир суроо берем да, атыңыз ким? Шамиль. Шамиль? Шамиль байке, эмнеге тоскоолдук кылып атасыз? Мыйзамды билбейсизби? Я должен сейчас позвонить и узнать. Кимди? Можно? Санэпидемстанцию. У нас есть санврач есть. Он сказал запускать, я запускаю. Конституцияны билесизби? Билбейм. Азыр. Билбейсизби? Билип алыңыз. Ушундай правильно деп ойлойсузбу азыр? А? Один вареный отдельно, сырой отдельно. Кандай? Бети ачыкпы? Вареный отдельно. А, келиңиз эми. Мына эт. Мясной продукция. Булчу? Ну, молочный продукт. Сиз айтып атасыз отдельный деп. Сырой отдельно. Сиз отдельный деп айтып атасыз. Готовый продукт отдельно. Готовый продукттан бет ачык турганга болобу? Болбойт. Эмнеге ачып коюп атасың? Э, байке, силер тиякта элге тоскоолдук кылганыңарда келип, силерден любой нерсени күтүп калдым, реально айтайын. Байке, келиңиз, ойлонуп айтыңыз, камерада бар кылган иштериңиз. Салам жок, башка жок, сиз тосуп атасыз. Правильно? Мен жетишпедим даже сизге айтканга. Я Анан айтып атам, «Не сахар» передачасы, мен Али Эргешев, мен журналистмин деп. Я вам честно сказал, подождите 2 минуты, я позвоню. Я не могу подождать. Как это не можете? Две Я минуты? там подождал, уже убрали, да, все? Что убрать? За 2 минуты что можно убрать? Извините, я не верю. За 2 минуты что можно убрать? Я не верю. Кандай? Мен карай берем, эжеке, сиз айтып атасыз, карай бер деп. Мынаны караңыз. Сиз бул жакта иштеп атасыз. Туурабы? Бул эмне үчүн? Эмне үчүн? Бул эмне үчүн? Бул эмне үчүн? Это тут пути после муки. Элементарный нерселерди билбейт. Санкнижкаңыз барбы, эжеке? Бар. Иә. Бар. Көрсөк болобу? Болот. Кана? Шкафта именно санкнижка. Вообще, санкнижки вы тоже имеете. А, токто, неге? Вот так? Неге? Вот так вот. Конституцияны билбейм дедиңиз. Билбесеңиз, мен сизге конституциядан бир берени айтып берем. Статья. Самый высший надзор — это народ. Байке. Хорошо. Президентти да Ну, текшерсе болот. Народ выбирает, это, как его, Кандай? Инстанции, чтобы они проверяли. А мен сизди предупреждать этип келсем, Нет, нет. сиз Народ сиз выбирает. Хорошо. элестетиңиз. Есть Честный болобу ушул нерсе? Мен сизди предупреждать этип, байке, мен сизди Нет, текшергени нет, келем нет. десем. Я сказал, 2 минуты, за 2 минуты Я ничего не не могу. случилось бы. 2 минуты все будет. Все может быть. Все может быть. Вот вы ничего не Все брали. может быть. Вы байке. зашли, За проверили. 2 минуты Да. все может А, быть. ну хорошо. Извините. Байке, сиз повармын дедиңиз, э? Сизге элементарный бир вопрос да. Маркировкалар жок сизде. А, эмнеге жок? Нет. Эмнеге жок? Потому что мы утром, каждый день утром делаем. Эмнеге жок? Утром делаем мы. Каждый день утром делаем. Сиз айттыңыз беле отдельный деп? Байке. Мына эмне? Грибы. Мясной продукция эмес, э? Отдельный эмеспи? Сырой продукт. Сырой, который вместе соседствует с мясом, отдельный продукт. Молочный и готовый продукт отдельно. А, Всё. молочный готовый, да? Мыналар готовый. Туурабы? Да. Маркировка жок. Маркировка жок. Мы утром Сактоо делаем. мөөнөтү канча? Утром делаем. Каждый день утром. Сактоо мөөнөтү канча? Сактоо мөөнөтү канча? Жок. Сиз повармын дедиңиз да? Уят эмеспи? Повар эмесмин. Я. Я здесь как охранник. Охранник? Да. Охранник ушундай күч колдонсо болобу? Правильно, мне сказали, не Я, охранник күч колдонсо болобу? Болот. Я. Вы должны позвонить Да. Вот я позвонил, сказал. 102 шефиңизге эмес. 2 минуты. 102ге чаласыз. 2 минуты я должен позвонить. 102ге чаласыз, шефиңизге эмес. Шефиңиз никто. Никто? Никто. Мыйзамдын астында никто. Для вас он никто. Для меня Для шеф. меня никто. Для меня шеф он. А. Он мне работу дает, я должен. Мыйзамында жанында эч ким. Всё, Простой правильно, жаран, правильно. гражданин. Для вас, да. Өзүңүздүн мненияңызды айтсаңыз, как гражданин, как потребитель. Это в рабочем состоянии она. Да, в рабочем. Вечером будем чистить. Вечером, а? А, силер кимдерге тамак бересиңер? Адамдарга, э? Адамдарга болбойт да мындай деп байке. Шамил байке. Мурдагы чыгарылыштарда да айткам. Блинчик жегендер аш болсун. Буну мен без комментарий калтырайын да. Эл өзү жазат бул жөнүндө. Болбосочу, сен мына элбиз, биз деле постоянно тамактанган адамдарбыз, же бунун ээси бизге акы төлөп бербейт. Эжеке, сизге бир нерсе айтайын да. Айтпай эле кой. Сиздин бала чакаңыз ооруганда түшүнөсүз мени. Айтпай эле. Жок, сен Сиз мына жерде бала чакасы ооруганда сен оорунду бербейсиң да. Түртпөй сүйлөчү. Жок, сен оорунду бербейсиң да, жакшылап сүйлө эжеге, эмне деп сүйлөсөң, мен эмне дейин? Не дейин? Канча деген бала инфекционный Э, сен больницада ушинтип жатат. келгениң үчүн киргизбейт, билесиңби? Эмнеге? Жакшына келип, шефим менен сүйлөш, кирип Мен текшерип эмне дейин? коелу деп. Кандай дейин дагы? Кандай дейин, не деп? Байкелер, Э, сен эшикти ачып урду сокту койгула киргени мен көрдүм, мына ал жактан урду сокту киргенин. Кандай? Сен кир да, администратор менен Сиз сүйлөш түшүнбөгөн биринчи. нерсеңизге баа бербеңиз. Кандай түшүнбөгөн нерсеге? Сиз Сен көргөн мыйзам чегинде келдим деп атасың, эми эмнесин текшересиң? Текшербейсиңби гана? Байке, сиз ким болосуз бул жакта? Жок, мен жөнөкөй эле нерсе, А, мындай болду, жөнөкөй эле рахмат. адам болом, сен сыяктуу. А сүйлөп атасың, эмнени сүйлөп атасың? Мен айтып атам, ачып койсоңор эшигиңерди деп атам. Дагы эмне дейт? Ачканда эмне текшербейсиң, тартпайсың, ону ачык эле турат го. Ачтыра, сен бияка ачтыра. Продукция колдонуп аткан жакпыз. Продукция? Мен сенден ошону сурап атам. Ушунчалык кыйын экенсиз, ачтырыңызчы. Эркекче, сенден сурап атам мен. Продуктубу же тазалыкты текшересиңби? Кухня керек мага. Кухня керекпи же этпи? Мен кухняга кирейин, анан. Бас ондо, бас, несин текшересиң? Басыңыз. Жок, элдин баарын кармап атасың да. Мен эч кимди кармабай атам. Жүрүңүз. Ана, чак. Ач, ач бер, ач. Ач, ач бер. Ач. Ана, несин текшересиң? Эмнеге жаап салдыңар, байкелер? Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Эмнеге жаап салдыңар? Баары жакшы болсун. Сен мына көрсөтсөң, эмнени текшересиң? Байке, Айтпайсың. мен булар менен сүйлөшүп атам. Мен булар менен, мен өзүмдүн жумушумду кылып атам. Болду. Тоскоолдук кылбаңыз, болду. Тоскоолдук кылбаңыз, болду. Эмнеге жаап салдыңар, байке? Шефтерден буйрук ушундай жаап салат. А мыйзам уруксат бербейт да ал нерсеге. Жок. Сен ал ишчилерге киришпе, сен ал шефин чакыр. Кыйкырынбай сүйлөңүзчү, байке. Жанатан бери унчукпай сүйлөп атам сизди. Кыйкырынбай сүйлөсөңүзчү. Ачтырдым. Мен сизге дагы бир жолу айтып атам. Жанатан бери. Мен сизди сыйлап атам, унчукпай турам. Жанатан бери кыйкырынып атасыз, байке. Кыйкырынбай сүйлөңүз мага. Элге көрсөтүп атасың. Мага кыйкырынбай сүйлөңүз деп атам. Сен адамдардын ичине киришпе дагы, бүт нерсесин. Сиз мага указывать этпеңиз. Жок, указывать этпе, сен ишиң ошодо туурабы? Мен ишимди өзүм билем, кантип аткарышты. Жок, өзүң билет экенсиң, сен адамдарга сен тийишпей, жакшылап могул жерде эмнени текшерсең. Атыңыз ким эле? Атымды эмне кыласың сен? Атыңыз кызык. Жок, мен сага аты жок адамдар менен сүйлөшпөйм анда. Аты жок адамдар менен сүйлөшпөсөң да, ачтырган адамды билип ал. Санитарный правиланы түшүнөсүзбү? Жанатан бери кыйкырынып сүйлөп атасыз. Морозильникте турат. Кана маркировка? Эт качан келген? Чакыр шефти. Эмненин сертификаты барбы? Шефин чакырбайсың мени. Байке, койсоңузчу, жанатан бери айтып аткан сөзүңүз логикасы жок болду. Логикасы жок болсо, чакыр ошону. Эми көрдүм, мен көрдүм. Мына, мен элге айтышымды угуп алыңыз. Мына эмненин эти экени белгисиз, сертификат соответствия жок. Жок, ошо чакыр. Бул бир. Экинчиси, эттердин маркировкасы жок. Эт канча мөөнөт сакталышын сиз билесизби? Эми сени мен түшүнүп баштадым. Канча мөөнөт сакталышын текшерип атасың. Эми чакыр. Сен өзүң ызы чыгып атасың да, сыртта элдерди кармап алып. Канча мөөнөт сакталышын билесизби? Мен эми сен менен буну талашпайм. Канча мөөнөт эмненин эт экенин эми чакыр. Либо билем, либо билбейм. Эт экенин эми далилдеп бер. Айтыңыз. Либо билем, либо билбейм. Дагы аякты көрүнгүм келип атат. Мен токтоңуз, сизге суроо берип атам. Этти канча сакталыш мөөнөтүн билесизби, билбейсизби? Канча сакталыш керек? Билесизби, билбейсизби? Либо билем, либо билбейм. Ответ. Эми суроо бир күндөн ашпаш керек ал нерсени. Эттин. Өзү так маалыматтарга мындай даянып айтып атасызбы, фактически? Же оюңуздагыны айтып атасызбы? Канча болсо, эми эттин канчалык мындай жаңы болсо, ошол жаңы союлган боюнча иштетилет да, свежий кылыпчы. Ошо да билбейсизби сиз? Эми билгенде, эми сен текшерген нерсең мына көрсөт деп атам го, мен сенден эмнени сурадым? Сиз билем десеңиз, сенден эмнени сурадым? Мен сиз менен чогуу текшеребиз муну. Жок, мен сен менен текшергидей мен мыйзам менен келген жокмун бул жерге. Болду анда, байке. Мен сага айтып атам, сен именно эмнени текшерип атасың, ошону билгим келди. Мен эч кимге отчет бербейм. Кандай? Отчет бербейм? Андан эмне кирип атасың бияка? Эмнеге кирип атасың? Мен сизге отчет бербейм. Андан кимге отчет бересиң? Мен көрүп аткан элге жооп. Элге? Мен киммин анда? Мен Сиз мага тоскоолдук кылып аткан адамсыз. Мен бул жер мен жерим эмес. Мага тоскоолдук кылып аткан. Сен тоскоолдук кылган жерде миңче адам турат. Мен ошон үчүн жаным чыгып чыктым сага. Мен сизди мына ашканада отургандарга миңтасына жаныңыз чыгып аткан болсо, мен тиякта миңдеген жаткан больницадагы адамдарга 15 жылдан бери өлбөгөн адамдар келип эле. Акыркы жолу качан инфекционный больницага барып койдуңуз? Таксырлар бар бул жерде. Иә, таксыр дегени таза деген эмес. Не деген анан? Иә, адамбыз. Сен тазасыңбы? Баарыбыз адамбыз. Чык ал жерден. Биз баарыбыз адамбыз бул жерде. Мен сага мына жерде ачтырып бердим. Мен сага эки эле нерсе менен сурадым, туурабы? Тазалыкты текшересиңби же мына продукцияны? Мен айтып атам сизге. Нени ачтырып бердим. Келиңиз, чогуу Сен мен эмне алышып атасың? Ачтырып бердим, бар көрсөт, ишин кылбайсыңбы? Болду, мен жумушумду кылып атам. Кылбайсың, анан эмне мага вопрос берип атасың? Мен сени карап турам, мына жерде нени текшерет экенин көргүм келип атат. Вопрос сиз берип атасызбы? Вопрос бербей, унчукпай турам, мына текшердим, мына эт. Эмнеге тиги жумушчулар менен сүйлөшүп атсам, жумушчуларга асылбай, сен алар өздөрүнүн акчасын, мээнетин алып иштеп атат. Буларга эшектин этин алып келип берсе деле булар киришпейт да. Неге? Неге деп? Булар акча тапса, сен баш шефим менен элге береби? Шефине духуң жетеби? Духуң жетеби шефине? Менин жетет аз духум бар, ачтырып берем мен сага. Айтып атам. Мен пендесинен коркпойм, байке. Анан коркпосоң, а ишчилерге тийишпей да. Сиз жаңылыш адамга суроо берип алдыңыз. Сен мына жердечи, жаңылыш паңылыш эмес, дердеңдебейчи, мына нени текшерип атканын көргүм келди. Байке, сиз менен сүйлөшүңүзчү мен менен. Биякта сүйлөшүп атат. Мен сизди Жок, сен мен сага айтып атам го, сен мен тазалыкты текшересиңби же этти текшересиңби? Мен сизге айтып атам, байке. Тазалыктыбы же эттиби? Сизди Жок, эркекче айтсаң. Болот. Эл көрсүн аны. Токтосоң, жок, майлы, майлы, токтоп тур, токтоп тур. Мага суроо, мен сага жөн эле келип туруп, эмне текшересиң дедим, туурабы? Тазалыкты же мына продукцияны дедим. Сен эмне деп атасың? А мен кухняны дедим. Кухняны? Кухнядан эмнени текшересиң? Ошо мен кухняга киргенден кийин, токтоңуз. Кухняны текшересиң, этти текшересиң. Мен кухняга киргенден кийин аны өзүм билем. Мен сиз менен кеңешпейм. Сен өзүң билген нерсеге булар жооп бербейт да. Эмнеге? Элестетип атасың сен, мен өзүм билем деп атасың, а булам өзү билет да. Сен каяктан билесиң анан эмне кылып атканын? Сен кимсиң анан буларга? Булар айтат да, өзүм билем. Сенчи биринчи адам менен сүйлөшүп туруп, анан киргенди билсең, эми сен элдик эме кызмат кылам деп атасыңбы? Кел да, администрациясын мындай шеф ким иштеп атат? Жок, менде андай түшүнүк жок. Андай түшүнүк жок болсо, аштыра албайсың никогда. Никогда аштыра албайсың. Укугуң да жок. Аларда да ошондой түшүнүк жок. Түшүндүңбү? Государствонун Государство, кайсы государство? Государствоң иштесе, жумасына иштесин мына жерде. Ар бири текшерип келсин мына жерде. Бага айтты ошентип, сен мыйзамдарыңды чакырып кел мына жака. Бул жерде мен өзүм билем, өзүм билем. Эмне өзүң билгенде булар ам өзү билет да. Сен нормально аштыра албаган себеби ошол болуп атат. Мен эмне кыларымды өзүм билем деп атам. Байке, мыйзам үстүнө мыйзам ачпагылачы көп. Маркировка жок, туугандар, белгисиз чымындар жүрөт ичинде. Бул сертификат соответствия деген нерсе, бул эт эмненин эт экенине далилдеп бере турган нерсе. Жана элдер айтып атат, бул уйдун эти свежий, бүгүн келген, 2 саат мурда алып келип берген деп атат. Бул бир жаранды магазинге кирип туруп, продуктыларды алып туруп, мен сизге акча бердим деп куру сөз менен айтып чыгып кеткен менен эле бирдей нерсе. Мыйзам фактыларга даянат. Мен мурдаттан айтып келем бул нерсени. Фактысы жок, мыйзам тааныбайт. Мына достор, бул жакта мясной продукция и баклажка. Бул сүтпү, байкелер? Сүт, э? Канчада бир уборка болот бул жакта? Канчада бир уборка болот? Ал жак, мен бул жака деп. Буну эшитип келбейсиң, бул жакка ачып бер. Мен анын шеф экенин билбегем. Ал айткан охранникмин деген. Шамил байке, охранникмин дедиңизби мага? Охранникмин деп айттыңызбы? Балда охранник. Всё, давайте снимайте. Сизди шеф деп атат да алар. Байке, я здесь смотрю. Охранникмин деп айткан бул байке мага. И охранник здесь, всё, я здесь. Все функции выполняю. Жакшы экен. А бул эмне өзү? Это кымыз, ребята пьют. Кымыз? Максим. Максим эмес? Ошо кымыз десе башкача көрүнөт. Макул, байкелер, ишиңиздерге ийгилик. Подозрение кылган бир нерсең бар бекен? Бул нарушение бар. Подозрение эмес. Что за это у меня? Аягында сиз өзүңүзгө уверен болдуңузбу? Жок, ачтыбы? Жок. Мен сага нормально мындай результат айтсаң, ачтырып бермек. Мен сураган нерсеге довольный болдуңузбу? Жок, довольный болдум. Мен сен менен мындан этти, эшектин эти, аттын эти деп асылган жокмун. Биякта адамдар уже задержка болуп аткан үчүн, мен убакыт кетип аткан үчүн келдим да сага айтып атам. Задержка болуп аткан адамдар эмненин этин жеп атат мага? А сен эт десең, мен ачтырып бермекмин. Же тазалык десең, ачтырып бермекмин. Келип алып өзүм билем дейсиң. Эт да, тазалык да. Жок, туура, сен деле адамсың, мен деле адаммын. Сен өзүң билем деген нерсечи бар го. Өзүм билем деген өзү билет бар. Өзүм билем деген сөздү катты колдондум, айтайын. Камераңан кайра повторение кылып уккунуң, уктуңбу? Сен баягыдан бери өзүм билем дегенен кыйкырып барып атам. Мен сизге отчет бербейм, өзүм билем. Отчет бер. Отчет берсең, сен айтпа бар. Эй, байкеси. Ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Вот, нормальный жабык болот. Буга маркировка кыласыңарбы, байке? Маркировка кыласыңарбы? Качан даярдалган? Мисалы, бул процедурасы бар да, туурабы? Ошо процесстерден өтөт, биринчи эт тууралат, элдин мындай эттин биринчи келгени бар да. Анан мариновать этесиз бул нерсени. А бул канча мөөнөт турат? Шеф менен неме кылып? Шефтин колунда иштейт, сөзүн айтат. Макул, рахмат, байке. Макул, рахмат. Бул жакты бир аз ачып тур, жакшы. Ну, газдан турганы жакшы эмес. Адамдын жашоосуна, өмүрүнө корктуу нерсе. Негизи продукцияларга күн тийгенге болбойт. Санитарный норма боюнча. Эмнеге холодильникке салбайдың? Буну деген азыр биз билечтерге даярдап беребиз. Азыр, э? Бизге келгенде сразу билечке салып беребиз да. Бул эмне эжеке? Кайсы? Бул деген компот да. Компот. Соус да бул. Соус. Азыр ачаркыла беребиз да бунучу. А бул деген компот свежий, чтобы муздак кылып салбайбыз да бунучу бизчи. Себеби балдар тамактары ооруйт да. Ошон үчүн биз даяр кылып, биз жылуу болсо бул жерге коюп коебуз. А бул деген соус сразу ошол суга даярдап беребиз да. Бул мындай. Маслонуку экен бул баклажка. Чачты. Жок, бул өзү май Жок. менен, биз май менен эле кылабыз. Негизи айтайын дегем, мына баклажканы карасаңыз. Бул эми, бул деген мына ичинде көрсөң, ичи берсең май да, бул соус болуп атпайбы. Бир суроо берейин дегем да сизге. Мынаны сактоо мөөнөтү канча? Бул, чын айтсам, мен повар эмесмин пока, мен жардамчысы жакын экен да. Жауап бере турганыңызга сурайын дегем.